Түпкүрүндөгү болгон асыл сөздөрүн, сүйүүсүн дал ушул учурда түз эфирден арнашмакчы. Анда эмесе, Арсен мырза, сизге микрофонду суналы. Сиз өзүңүз баштап бересизби азыр? Кыздын кыр чачы улуу деп койчу эле. Азыр романтикалуу музыка коюп беребиз. Анда, жеңе, сиз баштап бересиз. Анда эмесе, кеттик. Арсен, мен сени чын жүрөгүмдөн сүйөм. Эки дүйнө бактылуу бололу, эң башкысы аман бололу, балдарыбыз менен аман бололу, ошо туугандарыбыз аман болсун. Ошол эле эң чоң бакыт бизге. Ошо, мен сени сүйөм. Ай, баракелде! Ошондой эле айтып кеткенмин анда. Эми мындай. Серьезно болуп кетти. Жакшы, эми, Арсен мырза, өзүңүз эми келтириңизчи бул жагын. Мен азыр эме болуп атам, ойлонуп атам, мындай тамашага салсамбы же чын эле сүйлөсөмбү депчи. Балким, олуттуу кылып көрөсүз. Фантазияга жараша. Фантазияга жараша. Кеттик анда эмесе. Жан, асыл кечим, асманда учуп бараткан булуттар сен үчүн. Көздөрүң мени карап. Сизди карап атат анан. А мен болсо сени карап. Ой, бармай. Кыскасы, мен сени сүйөм. Баракелде!